Эй, калайык, калың журт, башканы коюп, бизди ук. Ысык Көлдүн боюнда токсондордун тоюнда кызык оюн көп болот. Жети дубан чогулуп, ынтымакка жол болот. Улуу тоонун уулдары, Манасымдын урпагы, ордолуу Оштон досторум, Айгүл тоолуу Баткеним, Жалал Абаддык жигиттер, нарындык досторум, Сары Өзөн чүйлүк досторум, келгиле, оюн ойноп кеткиле. Ырыс алды ынтымак. Ынтымагы жок элдин ачык күндө карайып асманында түн турат. Ынтымагы бар элдин айсыз кара түндө да жаркыраган күн турат демекчи, келгиле, достор, ынтымак оюнуна баарыңар. Атап кетсек, оюнду балтыры күчтүү балбандар футбол ойноп, баарысы бир черлерин жазышсын. Волейболу дагы бар, командалар түптөлсүн. Билеги күчтүү жигиттер кол күрөштү күрөшсүн. Аркан тарткан жигиттер да келишсин. Сүннөт оюн кошулду, кыргыз күрөш күрөшүп, мыктылары тандалсын. Ачылышы чоң тойдун 10-сентябрь саат жебеси 13:00дү какканда башталат. Той тамаша, салтанат 2 күнгө созулат. Укпай калдым, көрбөй калдым дебегин. Ак чардагы чайкалган, чабактары туйлаган Ысык Көлдүн жээгинде күтөт, достор.